Өз ыктыярым менен төрагалык кызматтан кетүү жөнүндө. Бүгүн бирок бир айтчу маселе турат, урматтуу коллегалар. Мен жеке өзүм чечим кабыл алдым. Бул менин жекече чечимим. Ага себеп болуп, билесиздер, жакында парламентте окуя болду. Баардыгыбыз бул жерде өз ыктыяры менен каалагандар Баткенге бардык. Бул маселе парламенттен кээ бир депутаттарыбыз айтып, массалык маалымат каражаттарына да чыгып кетти. Мен ошол кезде чечим кабыл алып, өзүм заматта эле арызымды жазып, Баткенге кетейин деген оюм бар эле. Бирок тилекке каршы бул жерде депутаттар чыгып, силердин суранычыңарды эске алып, албетте, мен убактынча өз милдеттеримди орун басарым Исаева Жамиля Кубанычбековнага жүктөдүм. Бүгүн ойлонуп чечим кабыл алдым, урматтуу коллегалар. Өз ыктыярым менен төрагалык кызматтан кетүү жөнүндө. Албетте, бул менин өзүмдүн жекече чечимим. Силер мени коллега катары туура түшүнөсүңөр деп чын дилиммен ишенем, ойлойм. Ошондуктан бүгүнкү күндөн тартып төрагалык кызматы бош. Мен төрагалык кызматын тапшырдым. Рахмат сиздерге.